Саламатсыздарбы. Эмеси Геошондо программасы. Коронавирус чуккандардын саны Кыргызстанда 1100-дөн ашты. Дагы 2 адам каза болуп, өлгөндөрдүн саны 14-кө жетти. Илде чуккандардын арасында медиктердин саны көп, 25%-дын тегерегинде. Дүйнө боюнча вирус чуккандардын саны 4,5 миллионго жакындап баратат. 300 миңден ашык киши каза тапты. Алардын эң көбү АКШда 87 миң адам. Көптөгөн мамлекеттин окумуштуулары вакцина үстүндө иштеп жатат. Япония бийлиги ковид менен ооругандарга америкалык ремдесивир дарысын берүүгө расмий уруксат берди. Ал мурда африкалык эбола дартына каршы ойлоп табылган, бирок SARS коронавирустарына каршы да күчү бар болууда. Май айынын аягына чейин Япониянын өзүндө чыгарылган авеган дарысы да пайдаланыла баштайт деп күтүлүүдө. Франциянын Sanofi деген ишканасы айланасында чуу чыкты. Бул компания көптөн бери вакцина үстүндө иштеп келген жана 18 февралда АКШнын саламаттык сактоо министрлиги менен келишим түзүп, Америкадан каражат алган. Sanofi'nin президенти Пол Хадсон 13 май күнү америкалык Bloomberg агенттигине интервью берип, вакцина чыкканда аны биринчи болуп америкалыктар алат деп билдирген. Франция коомчулугу жарылып, бизде өндүрүлгөн дарыны эмне үчүн биринчи америкалыктар алыш керек деп чыкты. Sanofi'nin директорлор кеңешинин төрагасы Серж Вайнберг кече күнү Фигаро гезитине интервью берип, Хадсондун айтканын америкалык журналисттер туура эмес түшүнүп алыптыр деди. Өлкө президенти Эммануэль Макрон болсо, компаниянын жетекчилерин дүйшөмбү күнү ага келип кетүүгө чакырды. Макрондун айтымында пандемия учурунда бул дарыны сатуу же таратуу коммерцияга айланбаш керек. Франциянын саламаттык сактоо министри Оливье Веран дагы, эгер дары чыкса, ал бардык оорулууларга бирдей укукта таратылыш керек деп билдирди. Жаңы вакцина менен кошо азыр ар башка мамлекеттерде эски дарыларда сыналууда. Мисалга, безгекке каршы колдонулуп келген арзан хлорохин деген дары. Менин оюмча, изилдөөлөр уланса, жаңы антивирустук дарылар пайда болот. Алар күчтүү болот, бирок баасы да жогору болуш керек. Аларды бардык жагынан текшерип чыгыш керек. Азырынча болсо безгекке каршы ойлоп табылган хлорохинди колдонсо болот. Жаңы вакцинанын андан жакшы экенин далилдеш керек. Хлорохин болсо өтө арзан. Жалпысынан болсо, ар башка мамлекеттер менен илимий лабораториялар ортосунда жарыш жүрүүдө. Биринчи SARS вирусунун эпидемиясы 2002 жылы тараганда дагы вакцина табуу иштери кызуу башталган. Бирок эпидемия бүткүл дүйнөгө тарабай, түштүк чыгыш Азияда токтоп калганда илимий иштери да токтотулган. Азыркы эпидемия пандемияга айланып кетти жана экинчи SARS вирусу эми биздин турмуштан көпкө кетпей тургандай. SARS-CoV-2 вирусу жуккан адамдардын 80%га жакыны оорубай, аны оңой көтөрүп кеткени көптөгөн маселе жаратууда. Анткени алар өздөрү оорубайт, бирок вирусту таратат. Ооруганда дагы вирус чуккандан кийин COVID-19 оорусу айрым адамдарда көптөгөн убакыттан кийин гана пайда болот. Ал ортодо андай адамдар вирусту көптөгөн башка адамга жуктурат, бирок алардын баарынын эле иммун системасы күчтүү эмес. Акыркы изилдөөлөргө караганда жаңы SARS-CoV-2 вирусу адамдын бардык органдарына кирип, ал жакта туруктуу жашап калууга жөндөмдүү болуп чыгууда. Жүрөктө, өпкөдө, бөйрөктө, мээде, кан тамырларда дагы. Вирус адамдын бардык уячаларында жашагандыктан ал көптөгөн өтүшүп кеткен ооруларга да себеп болушу мүмкүн жана нерв системасы менен жалпы аң сезимге да доо кетиши ыктымал дейт илимпоздор. Профессор Ксавьер Селенса жетектеген Бельгиялык окумуштуулар болсо, 2016 жылы токтотуп койгон иштерин азыр кайра жандантууда. Алар ламаларга SARS-CoV-1 жана MERS-CoV вирустарын жуктурган жана кийин ламанын канында вирусту өлтүргөн белоктордун пайда болгонун аныктаган. Алардын айрымдары кадимки андай белоктордон бир нече эсе майда болуп чыккан. Селенса илимий иштерди улантуу менен кошо азыр фармкомпаниялар менен да сүйлөшүп баштады. Ламалардын адамга дагы бир пайдасы тийиши мүмкүн. Ошондо саламатта калыңыздар.